майрам акаева бишкектеги ресторандардын биринде аш өткөрдү кыргызстандын биринчи президентинин жубайы майрам акаева бишкектеги ресторандардын биринде аш өткөрдү бул тууралуу активист адилет айтикеев фейсбук баракчасына жарыялаган анын айтымында жыйырма бешинчи августта кыргызстандын туңгуч президентинин жубайы майрам акаева бишкектеги ресторандардын биринде апасы асыл абдрахман кызына аш берди кечээ күнү бишкекте өлкөнүн эң биринчи канайымы майрам дүйшөновна жана бир туугандары апасы асыл абдрахман кызына аш беришти асыл апа жүз беш жашка чыгып каза болгон куран кабыл болсун апасынын жаткан жери жайлуу болсун деп жазган айтикеев булак sуper kg акаев орус украин согушунда кыргызстан орусияны колдошу керектигин айтты кыргызстандын туңгуч президенти аскар акаев орусиялык рт телеканалына маек берип орус украин согушунда кыргызстан орусияга колдоо көрсөтүүсү керек деп билдирди акаев журналисттин кыргызстанда орусиянын атынан украинадагы согушка катышкан жарандардын соттолушу боюнча суроосуна жооп берип жатып ушундай жооп берген мен бул маселени деталдуу карап чыккан жокмун бирок кыргызстан орусиянын союздашын ээб жана жк уюмдарынын мүчөсү катары албетте орусияны колдошу керек орусия азыр колдоого муктаж мына ушундай кыйын күндөрдө өнөктөштүк билинет деген аскар акаев белгилей кетсек қырғыздандың... укмксы буга чейин орусиянын атынан жалданма аскер болуп украинадагы согушка катышкан кыргыз жаранын аныктаган ошондой эле кыргызстандын бийлиги башка өлкөлөрдөгү согуштук аракеттерге катышуу мыйзам экенин мындай жагдай аныкталса ал сот жоопкерчилигине тартыла турганын эскертип келген кыргызстан орус украин согушунда нейтралдуу позицияда экенин жана эки өлкөнүн ички иштерине аралашпай турганын айтып келет булак марал фм Бір бұлайық шоу бер үсменен танылған арген асанов ала милиция тарабынан қармалған айтылуды. аны унадан түшіріп, қармап жатышқаны тартылған видеолор соцтармакта тарады милиция тарабынан жоғырудағы малыма растала елек. арген асанов жубайы аруужан бекешева экөө соц тармактагы баракчасында кечээ жыйырма алтынчы августта саат он сегиз ноль нолго ала тоо аянтында оюн уюштуруларын билдирген анда жүз миң сом таратылмак бирок видеодон адам аянтка көп чогулуп ызы чуу болуп жатканы көрүнөт соңку окуялар боюнча блогердин өзү үн ката элек булак седип кейжи астананын тургундары көргөзмөгө коюлган мөмө жемишти талап кетишти казакстандын борбору астанада болуп өткөн тажикстандын маданият күндөрүндө аталган шаардын тургундары көргөзмөгө коюлган мөмө жемишти талап кетишти ошол учур тартылган бир нече видео соц тармакта тарап колдонуучулар тарабынан түрдүү пикирлер жазылууда көргөзмөнүн уюштуруучулары казакстандыктарга мөмө жемиш дарбыз жана коон таттуулар суусундуктар жана үй тиричиликте колдонулган буюмдарды көрсөтүүнү каалашкан бирок ал көпкө турган эмес көргөзмөгө келгендер барын башты қасалып, алып кетуге ашығышқан бұлақ седеп кежі. Қазақстанда өткөн эл қайтышта айтышта арген биймырза уулу баш байгени бағындарды. Қазақстанның батыш қазақстан облысын Тасқала районының 90 жылдығына арналған тамыры терең Тасқала аттуу эл аралык Қырғыз кыргыз манас театрының арген бей уулу баш байгени бағындырды. Бұл туралы маданият министрлігінен мәлімдесті. Таланту жақын арген бей уулу Қырғыз ел артисті маркум Елмирбек иманалиевдин ақындық өнер мектебінде тәрбиеленген. анын шәкірттерінің бірі, учурда ал Қырғыз ұлттық манас театрында булак седеп кеджи жаңы үйлөнгөн жаш жубайлар ата бейит комплексинде гулянка өткөрүшкөн жаңы баш кошкон жаш жубайлар ата бейит мемориалдык комплексинде гулянка өткөрүштү деп билдирди окуянын күбөсү видео жыйырма алтынчы августта тартылган булак баракелди суусамырда жеңил унаалар кагышты бишкек ош жолунда жол кырсыгы катталганын окуянын күбөлөрү билдирди кырсык суусамыр өрөөнүндө болгон видео социалдык тармактарга жыйырма алтынчы августта саат он бир отуз чамасында жүктөлгөн анда тойота камри жана bмв xс алты кагышкан жабыркагандардын жана каза болгондордун саны белгисиз булак турмus kg жайдагы борондуу күн жети өгөздөгү жайлоого кар түшүп чабандар айылга келе башташты жети өгөз районунун алыскы сырт өрөөнүнө чыккан чабандар төмөн түшүп жатышат алардын айтымында аба ырайы кескин өзгөрүп кар жаагандыктан эрте түшүүгө аргасыз болушууда күн сууктап кар түшкөндүктөн малга жут түшөт деп көчүп жатабыз былтыр сентябрь айынын орто ченине чейин сырт өрөөнүндө болгонбуз быйыл кар эрте түштү деди алар буга чейин кыргыз гидромет жыйырма жетинчи августта күндүз жана жыйырма сегизинчи жыйырма тогузунчу августа өлкөнүн аймагында аба ырайы кескин өзгөрөөрүн эскерткен көпчүлүк аймактарда жаан жаап тоолуу райондордо жаан карга айланышы айрым жерлерде жаан чачын катуу жаашы күтүлөт касым жомарт токаев кыргыз казак чек арасындагы абалды жөнгө салууну тапшырды президент касым жомарт токаев казакстандын өкмөтүнө кыргыз казак чек арасындагы абалды жөнгө салууну тапшырды деп билдирет өлкө башчысынын басма сөз кызматы муну менен катар токаев чек ара аркылуу жүктөрдү мыйзамсыз алып өтүүгө жол бербөө үчүн санариптештирүү жана автоматташтырууну активдүү киргизүү маселеси боюнча кыргыз тарап менен сүйлөшүүлөрдү улантуу зарылдыгын белгиледи эскерте кетсек жыйырманчы августтан тартып казакстан расмий билдирүүсүз бир тараптуу тартипте кыргыз жүк ташуучу автотранспорттордун өзүнүн өткөрүү пункттары аркылуу өтүүсүн чектеп кыргызстандан казакстанга чыгууну күтүп турган жүк ташуучу унаалардын бир нече чакырым кезек пайда болған кейін қырғыз тараптың демилгеси евразия экономикалық комиссиясының өкілдері чек авалменен танышып, қазақ тарап бұналарды өткөрүүнү өткін. ал эми кыргызстандын чек ара кызматы тараптан эч кандай чектөөлөр киргизилбегенин өткөрүү пункттары штаттык режимде иштеп жатканын маалымдаган булак кабар kg өмүрбек бакиров депутаттык мандатынан ажыратылды жыйырма алтынчы августта бшк мүчөлөрү бир добуштан өмүрбек бакировду каттоо боюнча токтомду жокко чыгарып депутаттык күбөлүгүн жараксыз деп табышты буга мандатынан мөөнөтүнөн мурда ажыратуу тууралуу соттун чечими негиз болуп берди комиссиянын төрайымы нуржан шайлдабекова шайлоонун жыйынтыгынын жокко чыкканы тууралуу чечим кабыл алуу үчүн тиешелүү органдарга сурам жөнөтүлгөнүн билдирди анын айтымында бшкда азырынча бул процедура үчүн материалдар жетишсиз буга чейин жогорку сот өмүрбек бакиров шайланып келген номер төртүнчү көк жар бир мандаттуу округундагы шайлоонун жыйынтыгын жокко чыгарган чечимди күчүндө калтырган эле эки миң жыйырма экинчи жылдын аягында өмүрбек бакировдун атаандашы болгон равшан рыспаев сотко шайлоодон утуп чыккан талапкерди мандатынан ажыратуу арызы менен кайрылган ошонун бери соттук териштирүүлөр жүрүп жаткан элем булак сереп кежі сузакта мунай жана газ багытында чалгындоо иштери башталды сузак районунун жашасын айылындагы междуреченский кени жайгашкан жердин өнөр жайлык маанисин толук аныктоо үчүн аймактын геологиялык түзүлүшүн изилдөө иштери башталды бул тууралуу кыргызнефтегаз аактан газ эки миң 2022 жылы жүргүзүлгөн сейсмикалык изилдөөнүн негизинде казылуучу чекити аныкталып ишкана тереңдиги 3000 метр бургулоо жумуштарын аткарууга даяр ошондой эле электр энергиясын тартуу жана атайын оор техникалар жүрүүчү жолдорду ачуу багытында жумуштар аткарылды бургулоо жумуштарын баштоо аземине президенттин жалал абад облусундагы өкүлү абсатар сыргабаев кыргыз нефтегаз аак башкармалыгынын төрагасы нургазы нишанов жана ардагерлер жамааты катышты ишановдун айтымында бургулоо жумуштары пландагыдай ишке ашып биз күткөндөй мунай жана газ чыгып калса сузак районунун конуштарын жана жалал абад шаарынын жашоочуларын жаратылыш газы менен камсыздоого жакшы мүмкүнчүлүк жаралат облус башчысы сыргабаев бургулоо курулмасы жаңы алынган техникалар жана заманбап тетиктер тийиштүү шаймандар менен таанышып чыкты учурда жүргүзүлүп жаткан бургулоо иштери чалгындоо багытында аткарылууда бургулоонун жүрүшүндө кенден сынамы алуу курамын аныктоо көлөмүн тактоо маселелери каралат азырынча кен боюнча так маалымат айтууга болбойт деп айтылат маалыматта булак кабар кеж жайылдагы айылдын тургундары эс алуу зонасынын жанында белгисиз кишинин кылыгына күбө болушту мас айдоочуну токтотууга аракет кылган жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкери токмоктолуп вагондору жулунду жайыл районунун сосновка айылындагы набережная көчөсүнүн тургундары жыйырма алтынчы августта жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкерлери мас абалында тийлген айдоочуну баш ийбегендиги үчүн кармоого аракет кылышканын билдиришти биздин жаныбызда мончосу бар эс алуу зонасы жайгашкан ал жерде кечке чейин музыка коюлат мас абалындагы адамдардын чыр чатагы болот ишемби жекшемби күндөрү мас айдоочулар унаасын катуу ылдамдыкта айдашат ошондуктан балдарыбызды көчөгө чыгаруудан коркобуз мындай жайдан тажадык бүгүн дагы мас абалындагы айдоочулар унааларын катуу ылдамдыкта айдап жүрүштү анан жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын кызматкерлери келишти бирок айдоочулардын бири кызматкерге баш ийбей ага кол салып сабап пагондорун жулуп салды деп билдиришти жергиликтүү тургундар чүй облустук ички иштер башкармалыгы боюнча жол кыймылынын коопсуздугун көзөмөлдөө башкармалыгынын басма сөз кызматынын маалыматына ылайык жыйырма алтынчы августта саат он жети ноль нөль чамасында жайыл райондук ички иштер башкармалыгынын жол кыймылынын коопсуз камсыздоо бөлүмчөсүнүн кызматкерлери бишкек ош жолының 80 сексенинчи чақырымында мерседес бенз үлгүсүндөгү унааны тоскон учурда унаанын айдоочусунан спирт ішімдегі жыттанган аны жайыл райондук қаймақтық наркология бөлүмүнөн текшерген учурда айдоочу мас абалында унаа башкаргандыгы анықталған. укук бузуулар кодекстин 193 токсон үчүнчү протокол түзіліп, уна айып пул қоросына тоқтатылды хабаровскта октон жаракат алган кыргыз жаранынын абалы оор соц тарап жатқан хабаровск шаарында кыргызстандан барған эмгек мигрантын кармоо учурунда полиция кызматкерлери ок чыгарган видео боюнча тышкы иштер министрлигинен маалымат беришти жыйырма төртүнчү августта хабаровскта авто бекеттин аймагында рейд учурунда орусиянын укук коргоо органдары тарабынан эки миң үчүнчү жылы туулган кыргыз жараны уруксат кагаздарын текшерүүгө аракет кылган учурда ал унаасы менен качып кетүүгө аракет кылып укук коргоо органдын кызматкерин сүзүп кеткен аталган жарандын мыйзамсыз иш аракеттерине бөгөт коюу максатында курал колдонулуп натыйжада кыргыз жараны октон жаракат алып камакка алынган азыркы учурда ал оор абалда ооруканада жатат бул факты боюнча орусиянын тергөө комитетинин хабаровск аймагы боюнча тергөө органдары тарабынан кылмыш жаза кодексинин укук коргоо органынын кызматкеринин өмүрүнө кол салуу негизинде кылмыш иши козголду кармалган адамга карата камакка алуу түрүндөгү баш коргоо чарасын тандоо маселеси чечилүүдө кыргыз республикасынын орусиядагы элчилиги консулдук укуктук жардам көрсөтүү үчүн жарандын жакындары менен байланыш түзүштү булак седеп kg